Республика Кыгынга оттук кемигер белемненер быйыл үйе билүүлүү гарбах саңай бие кирен жеот коммуналя кайстутан үлеттере союн устаты өтүмөн үлөнөңөрдуулар сийли биги улууста устар бөлөкпүт. Юхеблугар 2017-18 жылдагы оттук кеме сагаланна. Бүгүннөргө баритер системелерге уухаш эдирүүлө бара турар. Быйылгы сылгыр иммунитетигер 14 миллионнак үпкарчы көрүлдү бите. Манатаханан улуус кенигер баарагай стадион элбе кайыскалага спортивный сала курдук. Улахан объекттер тутулганнар эби 12 миллиону көрөн 500 метре саңа титер системелери тартылар икенине охтор кымталарын улаатындардылар. Икки охого улартыбыт центральный котельнеге. Уркута 2 мегаваттах болдуганы билейм. 3 мегаватт болду. Анан жана зданиялары КР дин учеттан туран оңдуу. Уус олунан билерибиз эки берегер барыта агыстыгынча 600 тонна чоо оттук келен турар. Атыр жагайын ортотуттан сагалаан ыраакны электерге саппастыр тиердилер. Укуташын электер чоктору токтору барда тийген турат. Кысыгымдар эми анан оттук көбөлөмдөр. Билейин даны бирөөмөтү уланан качай даныр уже бу первый бары промный запы оңуруктактыр. Манетеге иккини хилиекке саамы юксатар тобу ягай тенне өрүсүңөр комстахны хилигер чахны йыллары кийни тити систематигер холбаатулар. Бетте йыллы холбаатыбыт келеметиттен ордук тарасына таттыбыт. Ону кинлериме бу 400 сентябрдын билемдеринен көрөн бары холбоноктактыр. Онно комстахны хилигер 6 йылга. Онно ме тепло траса бу муниципалны терилийлер эркеттекетти хаммыт софинансированиянан үлүлөтүбүт. Онтон балагынын 4 күнүттөн уухача дыр бербер кедилөтүмүктөнөн улуу сүрдүнөн кас бирди терилтага жыяга сылаас кирье. Василина Федотова, Александра Дамов, Саха телевидениете, ЮХ Билүү.